Москвадагы мекендештерге жарыя, арзан, ыңгайлуу, сиздерге кирди чыкты маселеси жаралса, документиңиз бүтүп жатса же паспорт алмаштырсаңыз, бизге кайрылыңыздар. Жолдо жардам беребиз. Чорнойдон текшерүү акысыз. Биз айткан суммадан 1 сом ашыкча албайбыз. Себеби сиз жарымын кетип жатканда, жарымын кайтканда бересиз. Биз менен 100% барып келесиз Москвага. Бизде комфорт, жылуу жумшак машиналар, тажрыйбалуу айдоочулар. Биз аягына чейин алып келип чыгабыз. Эртең менен 11ден кечки 21:00 чейин жөнөйбүз. WhatsApp 8926 760 0206. WhatsApp 8926 960 74 99. Түнү күнү чала бериңиздер. Баткен облусунда 4,3 миллион сомдук мыйзамсыз дары-дармектер аныкталды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Жүк Volkswagen үлгүсүндөгү машинада болгон. Автоунаа Алгайылындагы Ош Разаков трассасынан токтотулган. Рулдо Лейлик районундагы Арка айылынын тургуну башкарып бараткан. УКМК тараткан сүрөттөргө караганда, жүк Тажикстандан алып келинген. Себеби таңгактын сыртында препарат коңшу өлкөдөн чыкканы жазылган. 116 куту жана 174 000 ампул алынды. Булак Спутник Кежи. Ирандык балбан Өзөр Жусупбековду финалда симуляция менен жеңип алды. Коңшу Казакстанда өтүп жаткан күрөш боюнча Азия чемпиондугуна 97 кг салмакта катышкан Өзөр Жусупбеков күмүш байге өттү. Кыргыз балбаны финалда ирандык Мехди Вальхамзеди аттуу балбан менен кескелди. Беттиш аяктарына 25 секунд калганда Өзөр Жусупбеков атаңдашын 4-4 эсебинде жеңип жаткан. Эч нерсе кыла албай калганын билген ирандык балбан Өзөр Жусупбековду башы менен сүзүп, атайын симуляция жасап, жерге чекесин кармап чыгылды. Мындан улам калыстар Өзөр Жусупбековду эреже бузду деп эсептеп, ирандык балбанга 2 упай берди. Буга наразы болгон кыргызстандык машыктыруучулар челлендж баскычын басты. Видео кайталоодон кийин калыстар ирандык балбанга дагы 1 упай берди. Жыйынтыгында жалпы эсеп 7-4 болуп, ирандык балбан симуляция менен жеңишке жетти. Ага залдагы күйөрмандар наразычылыгын билдиришти. Муну менен Өзөр Жусупбеков Азия чемпиондугунда алтынга тете күмүш байгени утту. Булак Супер Кежи. ЭЭП автоунааларга электрондук паспорттарды киргизгени жатат. ЭЭП мамлекеттери автоунааларга электрондук паспортторду каттай баштайт. Бул тууралуу ЭЭКтин техникалык жөнгө салуу министри Виктор Назаренко ЭЭП бирдиктүү рынок үчүн продукциянын коопсуздугун камсыздоо аттуу видео көпүрөдөн билдирди. Иш-чара Спутник Кыргызстандын маалымат борборунда өттү. Бирдиктүү электрондук паспортко өтөдө. Союздагы өлкөгө өз машинаң менен барып сатууга жол ачылат. Темпис каалагандай эмес, бирок ар бир мамлекеттин өзүнүн инфосистемасы, мыйзамдары бар. Бул жаатта алып караганда Россия алдыда баратат. Процесс оңой эмес. Жалпы чечимдер иштелип жатат. Бул иштин стратегиясын түзүү керек, деди министр. Анын айтымында бирдиктүү система Союздун бир өлкөсүнөн экинчисине барган, сатылган, бир жерде өндүрүлүп, экинчи жерде колдонулганын көзөмөлдөшү керектиги талкууланып жатат. Экинчи этапта өлкө ичиндеги автоунааларды электрондук паспорттоштурууга өтүү керек болот. Кыргызстан менен Армения өздөрүнүн ыкмаларын иштеп жатат. Биринчи этапта алар администратор менен лицензиялык келишимдин негизинде иштеп, андан соң электрондук паспортко өтүшү мүмкүн. Биздин билишибизче Кыргызстан өзүнүн инфосистемасын түзүүнү ниет кылып жатат. Бул өтө маанилүү, пайдалуу жана оңой эмес процесс. Себеби мында юридикалык жана жеке жактар камтылат. Максаты транспорттордун жолдосуз кыймылын камсыздоо. ЭЭПке ташылып жаткан транспортторду көзөмөлдөө менен рынокты эски унаалардан коргой алабыз, деди министр. Булак Назар Ньюс Кежи. Улуу ата мекендик согуштун ардагерлерине жардам катары 100 000 сомдон берилет. Президент Садыр Жапаров жеңиш күнүнө карата улуу ата мекендик согуштун ардагерлерине бир жолку төлөнүүчү 100 000 сом өлчөмүндөгү материалдык жардам көрсөтүү боюнча буйрукка кол койгонун маалымат кызматы билдирди. Эскерте кетсек, быйыл улуу ата мекендик согуштагы жеңиштин 78 жылдыгы белгиленет. Буйрукка ылайык колдоо ардагерлердин төмөнкү категориясына көрсөтүлмөкчү. Улуу ата мекендик согуштун майыптары, улуу ата мекендик согуштун катышуучулары,
Экинчи дүйнөлүк согуш учурунда фашисттер жана алардын союздаштары тарабынан түзгөн концлагерлердин, геттолордун жана башка мажбурлап кырмаган жайлардын жашы жетелек туткундарына 1941 жылдын 8 сентябрынан 1944 жылдын 27 январына чейин блокада мезгилинде Ленинград шаарынын ишканаларында, мекемелеринде жана уюмдарында иштеген жана Ленинградты коргогондугу үчүн медали менен сыйланган адамдарга, блокадалык Ленинграддын жашоочусуна белгиси менен сыйланган адамдарга. Мындан тышкары быйыл согуштун ардагерлерине мурдагы жылдардагыдай эле улуу жеңишти майрамдоого карата бир жолку акчалай жөлөк пулдар берилет. Анын суммасы айтылган эмес, бирок өткөн жылы 20 000 сомду түзгөн. Жалпысынан улуу ата мекендик согуштагы жеңиш күнүнө карата республика боюнча 68 адам бир жолку материалдык жардам алат. Аны төлөөгө 6 868 000 сом каралган. Булак Спутник эже. Өз оюнун баштап, Россия менен Сауд Аравиясы АКШны ордуна койду. АКШ мунай тармагындагы таасиринен тайдыбы? Жакынкы чыгыш өз эркин көрсөттү. Наталья Деминская. Бааны кескен түшүрүп, Россиялык бюджетти эңшерүү үчүн америкалыктар саудиялыктарды мунайды көбүрөөк казууга көндүрүүгө тырышты. Бирок кандай амалдуу аракеттен майнап чыккан жок. ОПЕК+ өз чечимин чыгарып, өндүрүштү кыскартмак болушту. Ушул тапта Брент үлгүсүнүн баррели $100 чамалап, рынокто таңкыстык жаралчудай болуп турат. Ал эми Вашингтон күйүүчү майдын кымбатташына жана инфляциянын кескин күчөшүнө камынууга аргасыз. Президенттик шайлоонун алдында мындай абал аларды түшкө салды. Наталья Деминская Кошмо Штаттар Эр-Рияттан бул өңүттөгү кадамды дегеле күтпөгөнү көрүнүп турганын белгилейт. Серепчинин ушундай абал чагылдырылган макаласы РИА Новости сайтына жарыяланган. Сырье рыногундагы күтүлбөгөн жагдайларга таянып, ОПЕК+ айрым мүчөлөрү мунай казуу көлөмүн азайтты. Атап айтканда, Москва менен Эр-Рияд күнүнө 500 000 баррелге чейин кыскарта турган болушту. Ошондой эле өндүрүш көлөмүн жалпы төмөндөтүүнү жарыялаган Ирак, Бириккен Араб Эмирлиги, Кувейт, Казакстан, Алжир, Оман менен Габондун бул чечими суткасына 1,66 миллион баррелди түзмөкчү. Россия жоопкерчиликти эске алуу менен ушул жылдын аягына дейин суткасына 500 000 баррелге чейин ыктыярдуу түрдө кыскартат деп маалымдады вице-премьер Александр Новак. Рынок үчүн бул күтүүсүз болду. Себеби картель өндүрүштү мурдагы деңгээлинде калтырат деп жоромолдоп турушкан. Байкоочулар чечим рынок талабы менен сунушту талдоо графигине жараша эмес, пландан тыш кабыл алганы таң калтырды. Ушундан улам мунай баалары заматта көтөрүлүп кетти. Брент жыл ичинде тынымсыз кымбаттап отуруп, баррели $87 чыкты. Таңкыстык жаралчуудай. Ошентип Россия менен Сауд Аравиясы эле рыноктон суткасына миллион баррелди кошумча алып коюшат. Ковиддик чектөөлөрдөн кийин Кытай экономикасынын дүйнөгө толук ачылышы аталган продукцияга суроо талапты күчөтөрү болжонуп турганда бул ого бетер кыйсыпырга салары ырас. Wood Mackenzie компаниясынын баамында мунайды дүйнөлүк керектөө суткасына 2,6 миллион баррелге жогорулап, анын миллионун Кытай алат. Былтыр ноябрдан тарта кийин казуу дагы 2 миллионго азайтылып, бул дүйнөлүк суроо талаптын 3%-ын түзгөн. Жалпылаштырганда суткасына өндүрүш көлөмү 3,66 миллион баррелге азая түшөт. Адистер ОПЕК+ тоң кадамы жылдын экинчи жарымында мунайдын тартыштыгына кептеп, рынокто чыңалууну жаратып, сырьёнун кымбатташына алып келерин айтышат. Goldman Sachs банкы декабрда түндүк деңиздик Брент мунайынын баррели $95 чыгарын болголойт. ОПЕК+ мунайдын наркы жаатында абдан күчтүү бийликке, өндүрүштүн күтүүсүз түрдө кыскарышы алардын жаңы доктринасына шайкеш келет дешет банктын эксперттери. ОПЕК+ бааны эң оболу өндүрүшчү өлкөлөргө ылайык деңгээлде кармап турууга умтулат. Ошол себептен жакынкы айларда мунай наркы $85-90 бааланары тууралуу иштеп белгилейт Россиядагы газ мунай тармагы үчүн технологияларды иштеп чыгуучу Wormhouse компаниясынын башкы директору Олег Жавлев. Булак Назар Ньюс кежи. Трамп соц тармактагы кайрылуусунда 3-чү дүйнөлүк согуш тууралуу айтты. АКШнын экс-президенти Дональд Трамп бул жолу да 3-чү согуш туурасында соц тармакка жазды. Бул маалыматты РИА Новости таратты.
3 дүйнөлүк согуш деп жазган ал кошумча эч кандай комментарий кылбастан. Апрелдин башында Трамп президент Джозеф Байдендин учурунда 3 дүйнөлүк согуштун чыгып кетүү ыктымалдыгы боюнча билдирген. Ак үйдүн мурдагы жетекчисинин айтымында азыр өзөктүк куралдын колдонулушу боюнча чет өлкөлөрдөн ачык коркутуулар болуп жатат. Ал эми өзү башкарып турган учурда бөлөк мамлекеттер бул боюнча үндөөчү эмес. Трамп мурдагы митинг учурунда Америка лидерлигине бирден бир талапкер экендигин айтып, азыр чын эле чыгып кетүүдөй болуп турган 3 дүйнөлүк согушту болтурбай коюуга жөндөмдүүмүн деген пикирин билдирген. Булак Спутник KG.